Миграционка боюнча толуктама киргизе кетсем, өткөндө 10-15 күндөн кийин келип бир кабар алып кет деп айтты эле, эсиңерде болсо. 10-15 күндөн кийин барып миграционканы көргөзсөк, «Нургазы, сен чыга элегиңе почти уже 1,5 жыл болуптур», — дейт. Азыр, дейт, только 3 айлык гана миграционкаларга, 3 айдан ашпаган гана миграционкаларга печать басылып атат дейт. Баардыгыңыздарга эле ошондой болуп атабы же жарым жыл жүргөн, бир жыл жүргөндөр дагы барып бастырып атабы? Комментарийге жаза кеткиле. Биз ар барганда ар башканы сүйлөп атат да. Нургазы дейт, силер, дейт, жаңы жылга чейин эмес, жаңы жылдан кийин границага чыгып келгиле дагы, 3 айлык миграционка менен келсеңиздер, только ошого гана басып бере алам дейт. Азыр, дейт, мен басып деле берип кое берем дейт могу, дейт, эскиге дейт. Эгерде бир жерде токтотуп калып, көрүп кала турган болсо дейт, текшерип дейт, сенин эски миграционкаңа ким печать койду деп, ошого дагы сайылып, ошого дагы бир очойгон штрафтарды салып калышы мүмкүн деп, ошондой деди, туугандар. Айтор, билбейм, эми жаңы жылдан кийин айла жок чыгып кетиш керек окшойт да границагачы. Баспай койду ошентип, короче, магачы ошондой.